Эмне болчу? Ужас, ужас, ужас. Урматтуу кыргыз элим, көрдүңөрбү, могу водохранилищанын кебетесин карагылачы, эй. Канчалаган жерлердин баардыгы мына вообще суу. Мояк жакты карагыла. Кошмар, эй, вообще суу калбай калыптыр. Мухаммедовна, могу жакты караңыз, канча километрге, почти километрге кирип кетиптир суу. Километр дебейин, ал жалган айтпайм, могу почти жакын да. Мына уже эч уже. 19дан 8,5га түшүптүр, ошончо сатышкан. 19 болуш керек экен, 8,5 калды. Карагылачы, ужас. Урматтуу кыргыз элим, Уят эмеспи? Токтогулдуктар, Мамлекет. Токтогулдуктар, эмне кылгансыңар, эй, сууңарды каяка жоготконсуңар? Сатышты да, сатышты элдер. Не, Элдер айтты, ушинтип. Ичип койдуңарбы? Жатып алып ичти ушунун баарын. Ушунун баарын ичтиңерби, я? Же сарттарга сатышты да. Бул жарабайт, эй. Биз деген могу неменин жанына келдик да. Дарын сууга келдик. Объем нормальный. Почему-то суу эмеде, Нарын суу жакта, биякта нормальный экен мына. Карагыла. Даже тетиги эмелерден баягында эме болот деле, могу жер нормальный экен. Башынан аягына чейин суу нормальный. Көрдүңөрбү мына? А почему-то тиги сактагычка барганда жок болуп кетет экен. Ошол жактан түгөнүп калып атат. Мен муну просто салыштырмалуу кылып эметип атам да. Азыр бүгүн эме берки жанагы биринчи, экинчи видео 18-апрелде тартылып атат, 2021-жыл. Мына көрүп алгыла. Суу нормальный объем. Суу сактагыч Токтогулдун баягы апалары сүйлөдү го, эжелер сүйлөдү го, ошол жерге келгенде суу жок болуп кетип атат. Это получается продают.